Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы? Жидеде суу уже токтоптур деп маалымат алгандан кийин биз дагы кызыгып келдик. Балык кандай? Мурдагы жылы балыктар кармашкан деген эле. Ошо азыр, мына азыр балдар кармап. Көрдүң алды. 4-5 балык уже кармап коюшту. Күндүзү кармап кетиштиби уже? Бүгүн эле токтоду. Эми токтодубу? Ооба. Че-то Эртең менен келе чыгат да. Эртең менен келеби? Жок, эртең менен суу жок күтүш керек. Суу. Ооба, ошол эле алып. Жок, уже бул жагы суу жок го, мына токтоду суу акыркы. Жок, дымыктарда чукур эле суу бар да. А, ошол жерге кетип калган да баары. Ассаламу алейкум, кандайсың? Сен көрсөң кейин. Азыр тартсаң, видео тартып. О, чоң эле экен, а? Рахмат. Конечно, кызыгышка келдик. Кызык көрүп. Тура, эмне дейсиз? Сонун экен. На самом деле кечээ көп кубалып турган бул жерде биз келип чөмүлүп, пикник кылып отуруп кеткенбиз. Азыр күнү мындай жаш балдар келип балык кармаса, кызыктуу болот экен да. Мындай рыбалканы биринчи жолу көрүшүм, чынын айтканда. Бирок кызыктуу экен абдан. Мына бул жерде мына уже суу өтө аз калган. Эртең мененкиге токтотуп алат дейт го. Бул жагы машина кетип аткан ушу көпүрө. Балык маленький кетпейсиңер. Эртең менен чыгат экен дейм, а, чукур жерлерден, а? Буюрса, ооба. Качкандан кийин.